Азыр Ош шаарынын мэри Таалайбек Сарыбашев сүйлөйт куттуктоо сөзүн. Эртең менен ушул майрамдык маанайды ачты эле, эми жабат окшойт, карайлы. Анда сөз Ош шаарынын мэри Сарыбашев Таалайбек Насырбековичте. Саламатсыздарбы, урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу Ош шаарынын коноктору, урматтуу биздин Ош шаарынын жаштары, биздин балдарыбыз! Бүгүн Ош шаары үчүн жакшы күн, себеби биздин ыйык болгон, көп улуттуу эл жашаган ордолуу Ош шаарыбыз 3020 жылга 20 жыл толуп, бүгүн мындайча айтканда Ош шаарынын күнү майрам болуп турат. Мен урматтуу шаардыктар, биздин шаардык мэриянын дайыма жасап аткан иштери, шаардагы ар бир аткарган иш, алдыңкы күндөрдө дагы көп жакшы иштерге күбө болосуздар. Эң негизгиси, биздин шаарда дайыма тынччылык болсун, мынандай пандемия, жаман оору сыркоодон шаардыктар алыс болсун. Кудайым колдоп, кыргыз мамлекетибизде дайыма тынччылык болсун. Бүгүн эми биз жакшы ниеттерибиз, жакшы ойлорубуз болгон, бирок тилекке каршы ушундай онлайн аркылуу, ушундай аралыктарды сактап өткөзүшкө туура келди. Мен ойлойм, биздин шаардыктар туура түшүнүү менен кабыл алат деп. Буюрса, баардык жакшы күндөр астыда. Дагы бир жолу бүгүнкү майрамыңыздар менен! Жашасын Ош шаары! Ура! Чоң рахмат. Майрамыңыздар менен! Ош шаары 3020 жылы менен куттуктайбыз. Сактасын суу көздөрүндө, сактаган ошо жеримди. Майрамың менен, Ош шаары! Тожуртпа жүрөгүмдү. Сактаган ошо жеримди, сактаган ошо жеримди, сактаган. Кол чабуулар болсун.